Кулиевада болгон окуя. Менби? Ош базарда тамак жеп аткам ошо. Эмне тамак жеп атасың? Эмне башкача сүйлөп атасың сен? Эми тамак ысык экен ошо. А сен эмне, чечинбейсиңби, я? Акырын, акырын. Мен кыздын үнүн уктум го, я. Ким мененсиң, а? А, бул официантка, ё. Тамакты жейсиңерби, я, дейт ошо. Давай, жаным, мен анан чалайынчы сага, давай, э, хорошо, не переживай. Батыраак үйгө кел, башты оорутпай, уктуңбу? Макул, макул, уже маршруткага отуруп атам. Апейда, жиндисиңби сен, я? Унчукпай турбайт белең. Все, мен кеттим, передумал, давай. Бул милиция, кармалдыңарбы? Кыймылдабагыла ордуңардан. А, мен кеттим, давай, пока. Урматтуу гражданин, сиз кармалып атасыз, анткени запрещенный Кулиевага келгениңиз үчүн. Алып баргыла буну обезьянникке. Э, кандайча обезьянникке? Кое турсаңар, эй, сүйлөшөлү. Кызым, бул сенин жигитиң эмеспи, я? Мен али түшүрө элек болчумун, энеңди урайындар. Значит, не виновен мен. Түшүрө элек болчумун мен, брат, акдан урсун. Эмне тыгып кетип атасыңар анда мени? Ой, анда мен жөн эле сүйлөшөйүн деп жаткам, отвечай, актан урсун. Жөн эле сүйлөшөйүн деп жатсаңар, анда эмне шымыңарды чечтиңер, я? Ой, мен чечкен жокмун, айланайын, алдыга өзү чечти, өзүнөн сурабайсыңарбы анан? Кое туруңуз азыр. Эй, бери келчи. Мен сага айттым белем шымымды чечкин деп, а? Мен сага айтпадым белем? Мен сени менен жөн эле сүйлөшөйүн деп жаткам. А эмне үчүн менин шымымды чечтиң, а? Бол, айткын, желмогуз. Э, бери кел, бияка отурчу. Бол батыраак мен сага. Ой, энең Садыр Кожоевич, мен үйгө барамбы же барбаймбы, я? Билем, буга ишенгени кыйын, бирок чын айтса, мен ал кызды жакшы көрөм ошо, все. Андай болсо, төшөккө жатканы чогуу эмнеге төлөйсүз сиз кызыңызга, а? Эми сиз аны түшүнө албайсыз да, чын айтса, байке. Мен ага акчаны о базарга, Дордойго барып туруп кийим сийим алып жыргасын деп бердим да. Именно Кулиевадан, ошол жактан акча бериш керекпи обязательно? Какая разница, каяктан бере тургандай акчаны, туурабы? Кулиеваданбы же Ош базарданбы? Эгерде мен нарушать этсем законду, анда мен толук жооп берем. Значит, сиз ошого. мойнуңузга алып атасыз, э, күнөөнү? А? Эй, жок, эй, кое туруңуз, эй, кое туруп сүйлөшөлү, байке, кой. Энеңди урайын деп көзүн үзөм калган, бул сволочь мына. Ой, энеңди. Башың жылам го азыр бунун. Мен не виноват. Айт, чыныңды, кылдыңбы ошону, я? Бол, айткын деме сага. Кылган эмесмин. А эмнеге ишенбей атасыз буга, а? Бул айтып атпайбы, кылган жокмун деп. Жаным, мен кылган жокмун эчтекени, отвечаю. Мен сага чындыкты айтайынбы? Мен каяка барарымды билбей жаткан болчумун. Мени Самат алып келди. Чын айтсачы, мен сага айтайынбы, ал алып келди мени. Жакындабачы мага вообще. Хорошо, хорошо, макул. Же Садыр Нургожоевичке чалайынбы? Чалайынбы мен, я? Саламатсыңарбы, достор! Эгерде озвучканын улантысы керек болуп жатса, чоң сураныч, комментарийде жазып коюңуздар. Баарыңарга чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.